Келгенимде, былтыртан бери келдим ага. Бир эчки, бир теке бар. Менин кызыкканым ушу сүт багытындагыга кызыктым. Сүтүм көп немеге, адамга дары экен. Азыр мына Аралдан беш адам ичти менин ушул сүттүн. Беш адам литрин 100 сомдон алып ичип атышат. Ленскийден үчөө ичип атат. Кочкор Атадан ушу бир жумада бир эптеп ушулардан ашырып, 5 литр кылып коебуз. Алар азыр бир семья ичип атат. Азыр ушу 5 литр болгондо чакырабыз, келип алып кетет. Ошо анан эми ошо кызыктар болгон. Бир жагы, ушу берки жайдар эчкиге караганда жүткүнбөйт экен да, баяу келет экен. Анан ошо калганын ушу баксаң болот, кылсаң болот экен да. Эч болбосо өзүм ичтим, мисалы үчүн, өзүмдүн ден соолугума деле мага пайдасы бар болду. Семьям деле ичип атат ушундан. Азыр мен мына өзүм азыр майда улактарым менен кошуп эсептегенде, азыр үч баш кылып койдум тубар, үч баш кылып койдум. Мыногу бар, ошо мына ала моюн. Ушуну ушундай кызыгып, ушундай эчкинин балдарын алып, ошо кызыктар болуп, эми көбөйтүп отурам. Эми булар касалды деле андай эле эме болбойт экен, берки эчкилердей эле экен касалды. Эми просто муну кена менен эле ушу бүргөдөн этият кылсаң болду. Ушу бир маал мына эрте жазда уколдотконбуз. Анан ушу ясудол деген менен ушу бүргөсүн тынбай жууп турат экенсиң. Ушу эми короодо болот бүргө, эме, кена. Корону дезинфекциялап, убагында ушу чыгарып, саат сааты менен чыгарабыз. Азыр орто эсепте эсептегенде 600 литрде 600 граммдан сүт алып атам. Азыр экөөнүн баардыгын үчөөнө бөлүп койгом. Азыр менде үч эле эчки бар саат. Үчөөнү мындай теңдештиргенде 1 литр бергени бар, 300 бергени бар. Өзү биринчи мындай теңдегенде, орто эсептен алганда 600 граммдан берип атышат. Бир саганда 5 литрге жакын сүтү бар өзү. Коросуна түз турат. Булар ушу эртең менен чыгып кетет саат 5те. Бир топ кыйынчылыктар болот муну көндүрүп алыш үчүн, бир жайыттан бир жайытка келгенгечи. Анан ушу маал маал менен туз бересиң. Көндүрүп алыш үчүн деле буну бир топ эмеден, талаадан келгенде, айдап келгенде сөзсүз жем бересиң. Ушу жемдин негизинде ошо кечки маалдан ушу берип турасың. Анан секин секин бир күндө, 2 күндө бир берип каласың же ортосунан бир күн өткүзүп берип жүрүп, анан секин жемди токтотуп коесуң. Азыркы учурда жем бербейсиз, э? Азыркы учурунда жем берилбейт, келишине көнүп калган. Келе берет секин, курсагы тойгондо 3 саат оттойт, 3 саатта тоет. От кенен, бизде баардыгы жапжашыл. Ушу шалдын чекелеринде ушу бүт баардык беде, кашка беде, ушу шоро, ушундайлар бизде от кенен, кыскасы. Эгиндерге түшпөйбү анда? Эгиндерге түшпөйт, эгиндерге бир түшпөйт.